Урматтуу Улан Турдумаматович, урматтуу депутаттар, 2-3 күн болуп калды, тажиктер кайра максаттуу түрдө провокация кылып, биздин позицияларды миномет менен аткылады. Анасы аз келгенсип, тяжелый техникасын, вооружениясын подтягивать этип, ошону менен коркутуп атат да бизди. Ал жерде Кык деген, Баткен районунун Кык деген жайлообу бар. Ал жерде Булак Башы деген кичинекей айыл бар, бир 5-6 эле үй. Ошол 5-6 үйдө айыл болбосун деп, тажиктер атайын былтыр 2-3 күн, бир 5-6 жылда эле күйгүзүп таштап атат да, ошол жерде айыл болбосун, ошол жерге эл көчүп келбесин деп. Бул ачык эле тажиктердин ошол биздин Кык деген жайлоого көз салып атканынын белгиси да. Ошондуктан ушуну кандайдыр бир МИДке задание бериппи же ГКНБга задание бериппи, ушуну тщательно изучать этиш керек. Анан кийин жанагы тяжелый техниканы чыгарыш керек эмеден, анклавтардан. Эл аралык эмелер боюнча, тажрыйба боюнча анклавтарда. Урматтуу Улан Турдумаматович, урматтуу депутаттар, 2-3 күн болуп калды, тажиктер кайра максаттуу түрдө провокация кылып, биздин позицияларды миномет менен аткылады. Анасы аз келгенсип, тяжелый техникасын, вооружениясын подтягивать этип, ошону менен коркутуп атат да бизди. Ал жерде Кык деген, Баткен районунун Кык деген жайлообу бар. Ал жерде Булак Башы деген кичинекей айыл бар, бир 5-6 эле үй. Ошол 5-6 үйдө айыл болбосун деп, тажиктер атайын былтыр 2-3 күн, бир 5-6 жылда эле күйгүзүп таштап атат да, ошол жерде айыл болбосун, ошол жерге эл көчүп келбесин деп. Бул ачык эле тажиктердин ошол биздин Кык деген жайлоого көз салып атканынын белгиси да. Ошондуктан ушуну кандайдыр бир МИДке задание бериппи же ГКНБга задание бериппи, ушуну тщательно изучать этиш керек. Анан кийин жанагы тяжелый техниканы чыгарыш керек эмеден, анклавтардан. Эл аралык эмелер боюнча, тажрыйба боюнча анклавтарда.